Jalalabad Şardık Jılуулук Берүү Мекемеси кышка карата 90% даяр болуп калды. Борборлоштурулган жылытуу системасына дагы 3 көп кабаттуу үй туташтырылууда. Кыш камына Жалалабаддан кабарчыбыз Осман Улам Садыров кызыгып көрдү. Jalalabad Şardık Jılуулук Берүү ишканасы быйылкы кышка карата жаңы 4 отказан сатып алып, орнотуу алдында турат. Калган 17 отказан толугу менен кароодон өткөн. Жалпы 12 миллион сомдун тегерегинде каражат быйылкы кыш камына сарпталды. 1 сентябрь günü ot kazanlardan bardığın remontta bittik. Hemen çastişini bayağı üylerden içinde hazır abonentlerimle işlep çatağız. Hazır kömürler olsa başta 50% kömürümüz dayar, Zagatopka bulunan. Учурда борборлоштурулган жылытуу системасына калаадагы 3 көп кабаттуу туташтырылууда. Иш соңуна чыкса дагы 120 абонент бул системага кошулат. Вокзальный көчөсүндөгү номер 19-чү көп кабаттуу батирда жылуулук системасына кошулуп жатат. Мында жашаган Исраил Каймилов 2 бөлмөсүнө керектелүүчү тетиктерди өз каражатына сатып алып, ишкананын жардамы менен акысыз орнотууда. Ана мыналарга бир майда чүйдөлөргө 1,5 кетет 3,5 миң, 4 миңге жакын акча дагы жаныбыздан кетирдик. Мындайча айтканда эч канча акча эмес, ал акчаларды биз башка нерсеге деле жумшап жок болуп жатабыз. А зато биз кышта жылуу жакшынакай болуп бала чакабыз менен жакшы отурабыз. Азыр бардык жаратылыш газындагы котелдерди оңдоп койгонбуз. Бирок газ кымбат болгонуна байланыштуу азыр бардыгын көмүр менен мазуттун башка ошого өткөрүп койгонбуз. Негизинен бул мекеменин жардамы менен калаадагы 8 бала бакча, 3 мектеп, 2 бейтапкана, 3 административдик жана 6 менчик мекеме, андан сырткары 39 көп кабаттуу үй жылытылат. Калаада 200'den ашуун көп кабаттуу үй бар экенин эске алсак, жылуулук мекемесинин алдыда жасай турган иши дагы көп экени көрүнүп турат. Шаар тургундары болсо бул кызматка бардык көп кабаттуу үйлөр туташса, кышында аз да болсо электр энергия үнөмдөлмөк дешет. Осман Улам Садыров, Алмаз Сатаров, Коомдук Биринчи канал, Жалал Абад шаары.